Ассаламу алейкум, урматтуу мекендаштар! Кандайсыңар, иштериңер жакшыбы, туугандар? Сиздерге банктардан курс валюталарды билип өтүп кетейин, туугандар. Бүгүн 30-март 2022-жыл, туугандар. Так, видеого лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула. Бүгүн банк курс баалары ушундай болуп атат, туугандар. Мына, Капитал банкта рубль сатылышы 93 тыйын, 90 тыйын, алынышы 1 сом 5 тыйын экен. Так, евро 93 сом, доллар 83,50 тыйын болуп калыптыр, туугандар. Бул Капитал банк. Аман банк, Аман банк рубль 90 тыйын сатылып атат экен, алынышы 1 сом 3 тыйын экен, туугандар. Бул Аман банкыбызда ушундай курс валюта. Так, Эко Исламик банк, Эко Исламик банкыбызда бүгүн 83 сом 50 тыйын доллар сатылышы, алынышы 85,50, рубль 93, сатылышы 95, рубль 90 тыйын экен, сатылышы 1 сом 4 тыйын болуп атат, туугандар. Буякта дагы Бакай банк бар. Мына, Бакай банкыбызда бүгүн рубль 90 тыйын экен, сатылышы 1 сом ровно, евро 94, доллар 83,50, сатылышы 85,50 экен, туугандар. Банк Азии, туугандар, Банк Азияде 83,50 доллар, 94 евро, 92 рубль экен, туугандар. Бул Банк Азияда рубль кичине өйдөрөөк экен. Бул жерде Дос Кредит банк, Дос Кредит банк 84 доллар, 90 тыйын экен рубль, сатылышы 1 сом 50, 1 сом 5 тыйын. Ошондой, туугандар. Кыргызстан банкында тартып кетелик. Бул жерде эң высокий рубль сатылыш ушул жерде экен. Рублубуз бул жерде 83 тыйындан берилип атат экен, 1 сомдон сатылып атат экен, туугандар. 93 евро, 83,50 доллар, туугандар. Азыр мына элден сурап билип коюш керек, бул рубль берип атабы бул банктар, жокпу, ошону билип мен силерге дагы бир видео тартып чыгарып коем, туугандар. Видеого лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула.